көжөкөлөргө салам. Бүгүн биз кайрадан эле сиздерге даамдуу жана пайдалуу салатыбыздын жасалуу ыкмасын көрсөтүп беребиз. Бүгүн бизге ашпозчу Нагима жардам берет. Анда эмесе Нагима, айтыңызчы, бүгүн кандай салат даярдайбыз? Саламатсыздарбы? Бүгүн биз сиздер менен салаттардын аралашмасынан турган шпинат, рукола жана салаттын жашыл жалбырактарынан салат жасайбыз. Салаттын аталышы кургатылып маринатталган помидор менен жашыл салаттардын аралашмасы. Анда эмесе кандай азыктар бизге керек болот? Бул салатка айтып өткөндөй эле бул кургатылып маринатталган помидору, бул сыр жана биздин сүзмөгөлү окшош даамы, аты фитаки деп аталат. Бул соусубуз, бул биз алдын ала даярдап алдык соусту. Соуска биз суу майын жана кургатылган атайын чөптөрдү дам берүүчү анан бальзамик соусу, уксусун кошобуз. Ал эми бул чөп эмне? Бул чөп, бул тимиан деп аталат. Бул тимиан тоже көп пайдалуу жана запах жыты бар и даамы дагы дам берүүчү чөп. Жана ошондой эле кара мурчу, кум шекер и туз. Бул соус атайын өзүбүз жасаган бальзамический сыр соусу. Анда эмесе биз салатыбызды чогултуп баштайлы. Бизге вот сиздерге айтып өткөн эле салаттардын кошулмасы шпинат, рукола. Ага биз кургатылган кургатылып маринатталган помидорду кошобуз. Жана ошондой эле даам берүүчү жана жыт берүүчү бул тимиан чөбүн кошобуз. Салаттын даамына келтирүүчү кум шекерди, тузду и кара мурчун кошуп жана соусту кошуп туруп аралаштырып муну биз табакка салабыз. Бүгүн биз бул салатты бир гана табакка ылайыкташтырып жасадык. Ал эми сиз көбүрөөк жасайм десеңиз, ушул эле азыктарды көбүрөөк алып жасасаңыз болот. Жана бул салаттын үстүнө биз сырды салып, бальзамик соусун биз үстүнө куюп коебуз. Ушуну менен биздин салатыбыз даяр болду. Тамагыңыздар даамдуу болсун.